Достор, кандайсыңар, ден соолуктарыңыздар кандай? Сууда ачка жүргөнүмө бүгүн ровно 15 күн болду. 14 күнгө чейин чыдасам экен деп аттым элем, өттүк буюрса. Эми дагы бир 21 күн, то есть дагы бир жума чыдаганга аракет кылам. Тамак жөнүндө вообще эле унутуп калдым уже. Только азыр суу ичем, эч кандай чөп, чай ичпей калдым, только сууда. Баардыгы сонун өтүп атат, эч кандай баягындай побочный эффект берген жок, наоборот, энергичный болуп калат экен, кадимкидей кожа тазаланып, вес түшүп, но аябай түшпөйт экен вес, но постепенно, акырын түшөт экен, 1-2 килограмм түшсө керек, наверное. Баардыгы жакшы өтүп атат, буюрса, жакшы өтөт деп ишенем. Ойлонуп, мен бир эки үч таанышым мага.